мына 3 эле пунктту бул эми саясий чечим болуп атат. Ушул 3 эл өзгөртүүнү карайлы дагы калган депутаттардын сунуштарын баарын комитеттен четке кагылды. Фракциялардын 6 фракциянын тең чечимдери бар. Экинчи, үчүнчү окуудан. Эч кандай өзгөрүү болгон жок. Ушул 3 эле пункт менен кетип атабыз. Суроолор болсо жооп берейин. Алтынбек Турдубаевич, кандай сунуштар келди эле ошону атап койсоңуздар, анан баягы өтмө барер канча пайызга токтодуңуздар? 3%. 3%. 3%. Сунуштарды окуп койсоңуздар, эмне себептен комитет баш тартты? Ошол боюнча да айтыңыз. Сунуштар түрдүү канча сунуш түштү ошону карап? 7-8 депутаттан сунуш түштү. Ал жанагы мамлекеттик кызматта иштеп аткандарды шайлоого барсын же жумушун кылсын деген сунуш бар. Дастан Бекешевдин бир нече сунуштары бар болчу. Жанагы региональный парокту 0,7-ден 0,3-кө түшүрөлү деген сунуштар болду. Мирлан Бакировдун акыркы 2 күндө 3 күндүн ичинде списокти кайрадан түзүү, полисоветтин негизинде түзүү деген ал сунуш бар болчу. 2 жолу депутаттан ашык болбосун деген ал сунуш бар болчу. Ушундай бир 10 чакты сунуштар бар болчу. Алардын ичинде талаш жаралды. Мирлан Бакировдун сунушуна дагы талаш жаралды. Себеп дегенде ал жерде кайра эле полиция же кайра эле саясий күчтөр өзүңөрчө түзүп аласыңар. Ошол эле партиянын ичинде коррупциялык иштер болот деп. Ушундай талаштар болуп калган үчүн мына бул негизги нерсеге тоскоол болбосун деп эле биз ошону четке кактык. Туура түшүнүңүздөр. Ушул негизги нерселер кабыл алып туруп, азыр дагы мына экинчи кийинки мыйзамга таянып туруп, ал сунуштарга кайра мыйзам менен дагы чыксак боло турган болуп атат. Ушундай болду. Туура түшүнүңүздөр. Эч ким бир таарынбасаңыздар болот. Бир жалгыз бирөөнүн сунушун четке каккан жокпуз. Жалпы ушундай болду. Бүгүнкү күндө Бишкек шаары Чүй областынан турат. Ош областында Ош шаары турат. Ушуну дагы бир эле камтып коюш керек. Анткени Чүй областынан Бишкек шаарына ташыйт, Бишкектен Чүйгө ташып кетиши мүмкүн. Чүйдөн Бишкекке ташый албайт, Бишкектен Чүйгө ташый албайт деген жана Оштон форма 2 ошол мисалы анткени областтын ичинде эле болот, жок кылынды. Жок, жалпы жок болду. Жалпы жок болду. Анда туура болду. Жалпы жок болду. Жалпы. Форма 2 жалпы жок болду. Рахмат. 84 депутат макул, мыйзам долбоорлору кабыл алынды.